Assalamu alaikum, урматтуу Десин ТВ каналынын көрөрмандары. Сиздер менен мен блогер Бакыт Сулайман. Достор, азыр эле бир нече убакыт мурун Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын Санкт-Петербург шаарындагы тарапташтары жолугушуу өткөрүштү. Ошол жолугушууда мен дагы ушул Бүтүн Кыргызстан саясий партиясын көптөн бери колдоп келе жатамын. Ошондой колдоочу катары мен бир жагынан, экинчи жагынан блогер катары барып ушул жолугушууга барып келдим. Бул жолугушууда негизинен биз ушул жакын арада дагы ушул Москвадан бир Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын ошол депутаттыкка кандидат болуп көрсөтүлгөн адамдардын келишин күтүп жатабыз. Ошол күтүүнү, жолугууну кандай уюштуруу маселелери боюнча сүйлөшүлдү бул жерде. Андан кийин азыркы кездеги коомдогу ахвал жөнүндө сүйлөштүк. Эми ал көп нерселердин баарын биз эфирге кетирбедик. Анан дагы ушул Санкт-Петербург шаарындагы Кыргызстандын ардактуу консулу Абдиев Талайбек келип бир аз сүйлөп берип кетти. Иши кылып баягы мекендештер жакшы сонун жолугушуу өткөрүп келдик. Анда эмесе мени менен болуңуздар. Ушул жолугушуудан бир-эки видео элестерди алып берүүгө аракеттенейин достор. Ассаламу алейкум бир туугандар. Мен Чырмашев Айтпак Камбарович мен 61-жылкымын. Адахамды ушу биринчи шайлоосунан баштап азырга чейин Адахамды колдоп жүрөм. Адахам бул жаш жигит, кандай болгондо да жаш жигит. Мен азыр 60 жашка тегерегине барып калдым. Эмнени калабыз? Биздин бүтүндү биз бир эле Адахамдын немеси эмес, бул жерде бир канча бүтүндөр, же болбосо колдоочулары бар. Ошон үчүн биз мына Питер шаарынан, Санкт-Петербург шаарынан азыр отурабыз, өзүбүздүн ой пикирлерибизди айтабыз. Бүтүн Кыргызстанга ден соолук болсун, өмүр болсун, чынчылдык болсун, иштерине ийгилик болсун. Ушу жаш балдарыбызды жөнөттүк, кандидаттарыбыз. Ошолар өтүп, жакшы ийгиликтерди көрсөтсүн. Кудай буюрса, бүтүн Кыргызстанды биз девизибиз менен өткөрөбүз. Мадымарып өтүп жүргөн дагы да болсо өткөрө алабыз. Мындан кийин биз аксылыктарга мен да колдойм. Эже агаларыбыз кыжалат болуп, биз Адахамды укпайбыз, биз өзүбүздүн демилгебиз менен өткөрөбүз, аны иштетебиз. Келечекте биздин эң тагдырды чечүүчү ушу Адахам Кимсанбаевич. Биз менен болгула жаштар, биз бир туугандар сиздерди сагындык. Бул эми жакшылыктар болсун. Саламатсыздарбы туугандар, чирдештер жана мени менен чогуу ушу Питерде чогулуп отургандар, деги эле Россияда иштеп жүргөн мигранттар десек болбой калат экен. Мадымаров айткандай, алыста өз жеринен, өз мекенинен алыста иштеп жүргөн кыргыз жарандары дейт элем мен. Мен атым Тагайып Тынчтыкбек, Базар Коргон районунан болом, Чал Абад областынан. Мен да ошо Бүтүн Кыргызстан партиясынын колдоочусу болом, мындайча айтканда. Бул партияны мен 5-6 жыл болуп калды, ошо президенттик шайлоого койгондон тартып аябай катуу колдойм. Мага чейин деле мындай жакшы неме кылчу элем, ойлорум бар эле. Анан ошондон тартып мен аябай катуу колдойм. И калган жаштарды, тегерегимдегилердин баарын мындай айтып деймин, алымын жетишинче. Бирок ушул азыркы мезгилде жаштар көп эле мындай эме болуп атышат. Кандай десем, кайдыгер болуп. Мен чынында кээ менен мындай эмелерге деле бардым, айтып деп мындай алым жетишинче түшүндүрүүгө аракет кылдым. Эми ар кандай балдар, адамдар болот экен, ошондуктан мына чогулуп отурабыз. Чогулганыбызга мен аябай сүйүнүп отурам. Мен да азырыракта келдим, издеп таап. Эмне дейбиз? Бул Бүтүн Кыргызстан партиясы элдик партия. Элдин эң карапайым
элдин көйгөйүн көтөргөн партия. Бул партияны бир эле биз эмес, Кыргызстандагы ата-энелерибиз, бир тууган урук жердеш баарыбыз колдошубуз керек. И колдоп бергиле деп мен силерди суранып кетем. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Биз бүгүн Санкт-Петербург шаарында кайда бир карабаган мындай жердештер жыйылып отурабыз. Бүтүн Кыргызстан элдик партиясынын колдоочулары ушул убакыттан пайдаланып, мен элибизге, жерибизге, Кыргызстан элибизге ушул тынччылык, аманчылык, бүтүндүк каалап кетебиз. Ошондой эле азыр шайлоо убагында ушундай күчөп жатканда агитация дейбизби, ушул ар кимдин ою өз тагдырын чече турган убакыт келип калды. Биз дагы ушул убакыттан пайдаланып, бардык эл журтту туура түшүнүп, туура көз карашта ушул бүтүн Кыргызстан элдик партиясын колдоп берүүгө чакырып кетебиз. Мен өзүм Сүлүктүү шаарынан болом, Исабаев Шайдулла. Ушул жерде убактылуу эмгек мигрант болуп жүрөбүз. Ассаламу алейкум. Ушул Питер шаарында убактылуу иштеп жүргөн мекендештер. Биз бүгүн ушу бүтүн Кыргызстан колдоочулары жыйылып отурабыз. Буйруса башы, мындан кийин дагы жолугуп, мындан дагы катарыбызды көбөйтүп, ушу номер 8 санды колдоп бериңиздерди суранам. Мен өзүм Лейлик районунан болом, атым Улукбек. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендештер. Мен Садыков Эрнисбек Абдыжалил, Сузак районунан болом. Сиздерге биринчиден ыраазычылык билдирем. Бүгүн ушу биринчи жолу Санкт-Петербург шаарында бүтүн Кыргызстан партиясын колдоп чогулуп отурабыз. Бул акыркысы болбосун. Ар дайым ушинтип колдоп келгенбиз, эми биригишип колдоп жүрө берели. Эмне дейм? Ушу бүтүн Кыргызстан партиясына ар бир мигранттын убактылуу чет өлкөдө иштеп жүргөн жарандарга кайрылат элем. Али бир мигранттан бир добуш деген акцияга катышып, жок дегенде ушу Кыргызстанга звонок кылып, тууган урук, дос жар адамдарга чалып, звонок кылып, ушу номер 8 бүтүн Кыргызстан партиясын колдоого. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Мен аты жөнүм Мауланов Азизбек, Жалал Абад шаарынан болом. Ушу ар бириңиздерге чын ден соолук, узун өмүр, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Ошондой эле 4 октябрда Кыргызстан өзгөрүү жолунда турат. Ошо чыныгы элдик партия бүтүн Кыргызстанды колдоп беришиңиздерди баарыңыздардан суранабыз. Ошондой эле аз соцсеттерде, жерлерде биздин айылга шагыл төгүп берсе, или комбайн алып берсе, или футбольный поле салып берсе деген сөздөр болуп атат. Эгер ошолорго добушуңуздар бере турган болсоңуздар, анда айылга эле салым кошкон болосуздар. Чыныгы Кыргызстанды өнүгүшүнө салымыңыздарды кошо турган болсоңуздар, чыныгы элдик партия бүтүн Кыргызстанды шайлап беришиңиздерди суранабыз. Рахмат. Ассаламу алейкум туугандар. Биз ошо бүтүн Кыргызстанды колдоп Санкт-Петербург шаарында убактылуу иштөөчү мигранттарыбыз. Элге эмне деп кайрылмакчыбыз? Элге бүтүн Кыргызстанды колдоп, Адахан Мадымаровдун келечегине жакшы үмүт тилектери менен колдоп жүрөбүз. Баарыңыздарды бүтүн Кыргызстанды шайлоого үгүттөп кетем. Саламатсыздарбы, кыргыз боордоштор. Биз дагы ошо аз да болсо өзүбүздүн салымыбызды кошолу деп келип атабыз. Силерди үгүттөйт элек. Ушу мигранттарды в основном бизге күйгөн ошо Адахан Мадымаров эле болуп атат деп ойлойм.
баарыңыздарды ушу шайлоого катышууга жана 8 санды унутпага үгүттөйт элек. Ошондон 200 өткөндө выборго катышкан. Өткөн выбордо жогорку кеңешкечи. Жогорку кеңешке ошондо ишканаларга барып алганбыз, бирок 200 киши келген. 200 канча киши келген. Азыр эми биз күтүп атабыз. Үмүттөбүз силер келет. Ошо биз эми кайдыгер карабай. Биз аз кеч калдык бу каттоодон өткөндө. Болсо дейли, эң туура түшүнүп, биз международный организация. Бул иш чарасы так болуш керек. Силер консулский учетко турушуңар. Консулский учеттун бир өз процедурасы бар. Биз силерди через отпечаток силердин ишиңизге сунат этишиз керек. Анан кийин список түзүлүп туруп, Кыргызстанга кетип, бир ашыкча бюллетень келбейт. Канча киши каттамдан өсө, мисалы 1500 болсо 1500 бюллетень келет. Ошол иштетилет, комиссия отурат, голос берилген, берилбеген тактап, уничтожать этип туруп кайтып. Бирок мен силерге точно айтып коеюн. Ушунча выборда бир дагы мындай левый движение болгон. Биздин комиссия өзүндө жөнөкөй эле ошонун элдерди дайрылып, канча жүргөн билет. Бизде анжа өзүнүн деген нерсе болбойт. Ондо Кудай сак. Сиз ардактуу консул 10 жылда атасызбы? 12 жыл. 12 жылдан бери. Кыргызстандын жараны шайланууга жана шайлоого укугу бар дегенге кандай карайсыз? Эми ар бир адамдын өз кишине ответственность болуш керек да. Жок, эми биз азыр таба түздө жүрөбүз, мына эже айтат, биз жетишпей калдык да. Жок, бул эженин шайлоого жана шайланууга укугу бар да. Кат келет туруп, тойго кел деп бир ай болду. Сен ошого даярданасың. Убактын, малын билесиң, саатын билесиң, туруп, ошого даярдык көрөсүң, бере турганыңды даярдайсың, өзүңү да мына кичине морально даярдайсың, ошол күнү жуунуп, таранып, жаңы костюм кийип, жаңы кишин кийип барайын деп туруп, выборго дагы катышууна баштайм. Жок, ошо эже барат да, эже барат да ошого. Сизге шайлоо качан каба берилди? Убакытты байрамды, официально айтылды, ушул күнү шайлоо болот. Биз мисалы алсак, соцсеттердин любойуна кирген. Instagram, Facebook, группаларына барлығын таштады. Елчилик Алибек Чекшенкулов бул ишке өтө чоң көңүл бурат. Мына Москвада буйруса, билем 5000 киши уже каттанып, bunday каттанып эмес. Питерде канча каттанып? 7000 болот деп атат, бирок 5000 киши өткөндө тагай түзгөн өткөндө 5000 киши. 5000 киши өттү, яны күтүп атабыз. Күтөбүз ошондой, анан келет. Активность көп, элдер каттанып атат деп. Азыр бизге мындай возможность жок экен да, дополнительный список. Бар, сизде Кыргызстанга барып калсат. Алай бизде ошончу шайлоодо Ошо 19-га чейин болгон, а? Эң акыркы убакыт 19-11ге чейин болду да? 19-на биз аны элчиликтен, ушу Facebook'ta отурган активисттерден ким таркаткан группаларга таркатып. Билет элдин бардыгы. Билет, бирок кайдыгерчиликтен. Кайдыгер тойго десең даярданасың. Буга деле ошону даярданып, алдын ала билесиң, убактын билесиң, күнүн билесиң, ошо даярданып. А если мына консулдук учетко илешпей калгандар келип мындай баягы токтосоңуз, Дополнительный список болду. Дополнительный список ошо эме кылбайбы? Неделе бизге белгилүү ошо эсептелүүлөр бөлтен келет. Ай, комиссиянын өкүлдөрү силерге ошону элдер келсеңер, силер деле шайлап коет. Биз андай эч отдельный список жардам бербейт экен да. Топ список болбойт. Анан жана байкоочулар кандай болот? Байкоочулар аккредитованныйлар келип байкайт. Эч алар тоскоолдук кылбайт. Ал мыйзам бар жок, мыйзам жөнүндө болуш керек. Москвага келди. Кандай направление? Ушул бала деген. 19-да выбор, ошо күнү келесиңер, аккредитацияны көрсөтөсүңөр, силер ушунда турасыңар. 4-4-4. Адам иши основном эсептегенде катышты. А так голосовать эткенде келип сураса, эч ким бирөөгө агитациядан жасабайт, келет өздөрү. Петербургка канча бюллетень бөлүндү? Азыр список кетти. 1400. 1400 адам. Ошол 1400. Ортосу 1400. Ошол бюллетень келет. А терде канча киши келет аны консульствонун өзүндө 700дөй список илинип турат эле. Ошол алар мисалы алсак биз ал форма 2 тапшыргандар 700 эле болуп калды ошондо. Алар немеден өткөндөр, каттамдан өткөндөр.
Misal alsak bizde konsolsluk услуга оказать etеді да. Бірақ та жарандар келгенде, мисал алсаң ал өзүңөрдүн ыктыярыңар менен келип консулдук учетко турсаң болот. Анан бир жакшысы, это биринчи очередь правовой мыйзам түрүндө силерге жардам керек болсо, Кудай сактасын, кырсык бирдек болсо биз силерди издейбиз. Силерге жардам берели депчи. Ошол экинчиси документиңерди жоготсоңор, келесиңер биздин каттамадан өткөнсөңөр силердин база данныйыңарды алып барасың. Сразу паспорт беребиз. Анан сен паспорттарын жоготуп койсоң, бизге келсең, базада бизде консулдук учету жок болсо, ал силерге паспорт бериш кыйын болот. Жок, мисал үчүн сиз айтып атпайсызбы 1400 депчи. 1400 бюллетень күтүп деп. Ошол мисал үчүн мен барганда терде 700 кишинин список илинип турат да. Алар учет этот консулдук учетко тургандар. Силерге сүйлөтүп жөнөтүп койгон барсаңар, ошол жерде сайт бар, ошонун ичинен өзүңөр список текшерисиз. Жок, список текшерип атабыз. Анан сиз айткан боюнча 1400 деп атасыз. Форма 2-ни азыр только 700 эле киши тапшырып берди, значит, да? Өз ыктыяры менен келген. Активность жок. Элдер эми дагы бизге билесиңер да, акырында тойго деле 2 саат кеш алып кетип ошо выборгон ичине барабызда бүтөт дегенде ой менен. Кайда келдик муну? Эң туура сөз ошо. Бул консулдук учет 1 жылга дейиштүү да? Консулдук учет бир турсаңар ошо до конца чыккан. Сиздин эмеңиз мурунга караганда кандай? Кыргыздын эмелери анча ойгонуп калдыбы? Эми чынын айтсам, бизде мына Россия жергесинде Питердечи онтуп акчага сатып алды, гол сатып алды деген уккан эмесмин. Андай болгон. Андай болбойт да. Башка жака баа бере алам, Питер боюнча айтпайм, шайлоонун баардыгы таза өткөн. Акча тараткан эч ким болгон эмес. Мына силерге окшогон эле мындай Кыргызстандын өнүгүшүнө салым кошом, ушу ответственный өзүмдүн голосумда колдонушуп керектер, ошол кишилер деген айтып кетчи. Монтип чогултуп, эл менен сүйлөшкөнү, спор, диалог түзгөнү сен укуңар. Анан дагы бир суроо да сизгечи. Мисалы үчүн 2017 президентский выборго катышканбыз да бизчи бул жерден. Анан ошол выборго катышкандар азыр келип без форма 2 катышса болобу, болбойбу? Siz айтып атпайсызбы? Бир жолу турасың, все ошо менен бүтөт депчи. Биз ошол убакта дагы турганбыз, кече дагы турдук да. Анан тиги консулдукка тогу барсак, жок, силердики 1 жылга чейин эле дейиштүү. Баакы списоктон текшерип көрсөк, действующий участок избирательной комиссии 9002 деп көргөзүлөт интернеттечи. Ага болбой эле кайрадан дагы учетко туруп. Миграция деген басаң жылып турат да. Мисал алсак, силер бизге учет курсаңар, биздин округ боюнча. Эгер Москва деп берсеңер, азыртын кош керек. Округ боюнча. Бизде северо-западный федеральный округ тарайбыз. Дагы Мурманск, Калининград. Мисал мен да катышканмын 2017 президентскийге. Кече текшердим, вообще жок чыккан жок. Список чыккан. Учетко турдум да консул. Биз ошо шайлоо күнү барганда окшогон плакатты кармап турсак болбойбу? Болбойт. Ошо неменин ичинде? Жок, ал үгүт деп тур. Именно бүтүн Кыргызстанга штраф. Анан минус бир сутка калганда үгүт токтойт дагы. То есть 2 кишинин 12'de токтойт. 2 кишинин алдын анда бүттөл, наоборот сен зыян келет. Я просто сурап атам. Эми көп эле нерсени бул мисал алсак, биз организациялык вопрос да. Урналарды, баннерлерди ошол вопросту чечет безопасность. Өткөндө группада бирөөсү айтып атат да, ал законный түрдө боло берет, ошол шайлоо өткөн участоктун ичинде турсаң деп. Канцелярия. Отделение канцелярии. Былтыркы болгон жерде? Чек фонд деп. Урматтуу кыргызстандыктар жана алыста иштеп жүргөн мекендештер, барыңыздарды ушул шайлоодо ойлонуп туура чечим чыгарасыздар деп ойлойм. Биз ошо алыста жүргөн, иштеп жүргөн мекендештер жана ошондой эле окуп жүргөн студенттер биз бүтүн Кыргызстан партиясын колдойбуз жана сиздерди да ушул партияны колдоп кетүүгө чакырабыз. Кыргызстандын келечегин ойлосоңуздар, анда биздин партияга добуш бериңиздер, туура чечим чыгарыңыздар.
Урматтуу мекендештерим, жана Россия жергесинде эмгектенип жүргөн жарандар, кайдыгер болбой ушул келаткан 4 октябрдагы шайлоодо бүтүн Кыргызстанды тандайсыздар деп мен терең ишенем. Assalamu alaikum bir tuğanlar. Жалпы эле бүтүн Кыргызстанды колдоочулар ушул жерде турабыз. Жакшылыктарда, тышчылыктарда учурашалы, бүтүн Кыргызстанды шайлайлы. Ассаламу алейкум. Ушул алыста жүргөн мекендештер, мына биз бүгүн Санкт-Петербург шаарында бүтүн Кыргызстан партиясынын колдоочулары, тарапташтары чогулуп, ушу партияга добуш берүүңүздөрдү суранабыз. Катар номери 8 номер. 4 октябрда Кайдыгер Карабай ушул партияга добушуңуздарды берип коюңуздар. Assalamu alaikum. Дагы бир жолу урматтуу мекендештер, номер 8 тизмеде турган бүтүн Кыргызстан саясий партиясына добушуңуздарды беришиңиздерди суранып кетебиз. Бул партия бизди жакшы, сонун ийгиликтерге, жакшы жаркын жашоого жеткирерине биз толук Питердеги мигранттардын атынан ушул жерде тургандар бардыгыбыз ишенебиз. Бүтүн Кыргызстан! Дагы ким сүйлөйт? Дагы бир жолу ассаламу алейкум мекендештер. Мен сиздерди Санкт-Петербург шаарында убактылуу иштеп жүргөн мекендештериме кайрылам жана кыргыз элиме. Ушу тандооңуздар адашпай, 8-ди тандап, бүтүн Кыргызстан партиясын маарага алып келишиңиздерге баарыбыз көмөктөш бололу деп суранам. Жана ошондой эле Москвада мен макул эмесмин кыймылынын өкүлдөрүнө биз ам ошо Санкт-Петербург шаарынан биз дагы кайдыгер болбой сиздерди колдоп, жакшылыктын эртегечи жок дейт. Бүгүн да биз сиздерди колдоп чыктык. Биз ар дайым сиздер мененбиз, кыргыз эли мененбиз, бүтүн Кыргызстан партиясы мененбиз. Бүтүн Кыргызстан партиясында биз сыйлаган элдин уулу, элдик лидер атанган Адахам Мадымаров бар, элдик генерал намына ээ болгон Курсан Асанов бар, жана ошондой эле элдин уулу мен Эрнесим. Урматтуу бүтүн Кыргызстан саясий партиясына депутаттыкка аттанган Москвадагы биздин жердештерибиз Орозайым, ушул биз жакынкы күндөрү бизге байланышка чыксаңыздар, биз сиздерди Питер жергесинде тосуп алып, ушул шайлоого чейинки бир нече гана күн калды. Ушул күндөрү күтөбүз, сөзсүз байланышка чыгып, ушул күндү тактап алалык. Assalamu alaikum, urmatlı mekendeşler. Uşul sizlerden suranarız, şu bütün Kırgızstan Çınığı Eldik Partiyasını kolda berişinizleri suranabız. Barınızlarga rahmat, şimdi den soğuk. Урматтуу жердештер, Санкт-Петербург шаарынын мигранттары сиздерди 4 октябрь ошо шайлоого келип активдүү катышууңуздарды суранабыз. Жана Адахам Мадымаровду колдооңуздарды суранат элек. Ким сүйлөйт барбы? Урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, ушуну менен биз бүгүн ушундай чогулушубузду аяктайбыз. Бул акыркысы болбойт. Дагы шайлоого чейин активдүү болуп, дагы бир жолу сиздерден суранып кетебиз. Туура тандоо жүргүзүңүздөр, бүтүн Кыргызстан саясий партиясына добушуңуздарды бериңиздер.